Урматтуу жаамат, мен болсо Абдиева Саадат, Түп районунун Каркыра айыл аймагынын Кызыл Жарым Ай баштапкы уюмунун төрайымымын, ошондой эле жарандык активистмин. Мен сыймыктануучу нерсе эмне? Адам өзүнө биринчи суроо бериш керек: эмне кылдым эле мен эл үчүн? Мага мамлекет кылып берсин деп, биз мамлекетти көтөрүп, мамлекеттин колубуздан келген жардамыбызды беришибиз керек деген өзүмдүн позитивим бар. Бизде көп эле баягы эме, көп эле нерселер бар. Мен бир эле айтайын дегеним, могу эл селден жабыркаганда, ошондо ата эне балага, бала ата энеге карабай, ушундай бир кыйынчылык болгондо, биз жабыла көтөргөн жүк жеңил болуп, жабылып барып, бир үйгө оорукчандарды, бир үйгө кары картаңдарды, свет өчкөн, алай дүлөй ушундай заманда, ушундай убакытта ошо элди колго алып, ысык тамагын уюштуруп, тиги жанагындай жабыркаган адамдарды бөлүп алып кетип же болбосо тиги тазалоо иштерине келген жардамчыларды, ошолордун башын бириктирип, биригүү менен оокат кылдык. Ошону менен бирге көп ошондой жанагындай кымбат кырдаалда жол таап, элди сактап калдык. Самый главный, биз өзүбүз аман эсен калдык, башканын баары оңолуп кетти.